программабыз сапарындын көздө улантабыз, ал эми азыр болсо биз ошол биз баягы жеңүүчүлөрдүн э спорттук мелдештерди, жеңүүчүлөрдүн корларын көрүп жүрөбүз, медалдарын көрүп жүрөбүз. Аларды өзгөчө чеберчилик менен жасаган адам менен маек курабыз. Аят Чебер спорттук менеджердик компаниянын жетекчиси Кубаныч Аманбеков бизде конокто. Кош келиңиз. Саламатсызбы? Салам алейкум. Кош келиңиз. Рахмат. Манайыңыз жакшыбы? Оосун. Жакшы. Мына ушул алдыбызда турган курду сиздер баягы бул жактагы уюмдар менен келишим түзүп атайын анан ушул курларды жасап келет экенсиздер. Деги эле жасалуу жолдорун айтып бериңизчи, эмнелерден турат бул кур? Биз көзгө көрүнүп турат, эми алтынга окшоп сары болуп турганы менен мун темир эмнеден? Темир латунь, анткени алтын цвети бар. Алтын цвет да. Алтын цвет э? Цветной металл ушун үчүн. Булгарын. Булгары бул. Табигый булгарыдан. Латундан жасалат, анан козголгон таштар менен. Негизги ошол уюм, кайсыл уюм заказ буйрутма берсе ошол өзүнүн логотипин берет, өздөрүнүн ойлорун айтат. Эскиз макет чийилип, ошолор менен келишим түзүлүп. Ар бир уюмдун өзүнүн дизайны болуп турбайбы? Ошого карап жасайсыңар да. Логотип болот, анан баягы поезддун дизайны болбойт, баягы өзүбүз. Биз жасап даярдап беребиз да дизайн. Баары бирдей ушундай. Жок, ар кимдин эмеси өзгөчө болот. Мушкерлер үчүн ушул кур аябай эле баалуу да. Баа жеткис алар үчүнчү. А негизи ушунун жасалуу баардык тетиктери деги эле баардыгы канча акча турат? Эң арзаны 30 миңден өйдө кетет. 30 миңден өйдө кетет. Биз эми Кыргызстанга гана эмес, Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан, Армения, Россиянын көп жерлеринен жасайбыз. Өзүнүн базы баягы эң арзаныч, баягы арзаны 30 миң сомдон өйдө кетет да. Курга деле баягы 2 күндүк жумуш кетет, 3-4 баланын жумушу. Бир кур 2 күндүк жумушун талап кылат э? Канча түрлөрү бар ушул курлардын? Күмүштөрү барбы же эмес? Түрү көп, эми баягы бүт бардыгы акчага такылат да, требованияга такылат да. Ар бир адамдын вкусу бар, идеясы бар, может кайсыл бир уюмдун поясын турагыз келет, башкачараак кылып ар кимдин требованиясы жараша жазылат. Аят Чебер спорттук менеджердик компания деп атабыз да. Ушул компания жөнүндө бүгүнкү күндө баягы сиз жетектеп келеткенсиз, толук маалымат берип айтып бериңизчи. Негизи мен 2009 жылдан бери ушул ММА тармагындамын. Ушул ММА тармагында иш кылып, баягы уюштуруу жагынан баягы жардам берип жүрүп, анан кийин баягы 2012 жылы мондай титулдарды баягы жасап, сөзүн сөз чыгып кетип жасап салганбыз. Жасап салганбыз. Эми мындай баягы өзүм, мен жеке ювелирмин да, мен өзүм баягы Сөйкө Шакек дизайнчы, Сөйкө Шакек жасаган бала болчумун. Анан сөзсүн сөз чыгып кетип, бир поезд көрүп эле бул поездди мен мындай эле жасап койдум деп, баягы сөзсүн сөз чыгып кетип анан жасап 2012 жылы Валетудо деген федерация болчу ал кезде. Ошол федерациянын Евразия чемпионатына поезд жасап, ошондон дальше уже иштеп кеттим. Уланып кетти. Анан кийин уже акыркы могу 1.5 жыл болду. Аят ММА деп менеджерский компания ачып, азыр бул мисалы сырттан поездко заказ берет, заодно ошол президент менен сүйлөшүп, матчмекерлер менен сүйлөшүп, ошол турнирге балдарды сүйлөшүп коюп атабыз да. Только эме за рубежом да. Демек чет өлкөлөргө биздин мушкерлерди ал жакта уюмдар менен келишим түзүп, ал жакка мелдештерге, беттештерге алып чыгасыздар э? Ооба. Жакын арада кимди, кайсы мушкер, кайсы өлкөгө барып беттешет? Жакын арада негизи былтыр Ринат Саякбаев деген боецти контрактка заключить эткенбиз эмеге WWFC Украинанын организациясы. Fight Matrix деген 7-чи орунда турат СНГ боюнча. Ушул организация ал аябай требовательный. Надежный организация. Кабыл алышты анан? Былтыр ошо 4 бойго контракт түзүлгөн. Былтыр биринчи боюн лигиге өтүп, экинчисинде биртке баягы поражение болуп калды. Дагы 3 бою бар. Сентябрда азыр даярданып атат. Сентябрга айында. Эмне себеп болду ушул промотордук уюмду ачуунун бир себептери болдубу? Себептери баягы ушунча жыл жүрүп. Көп да. Ооба, ушунча жыл жүрүп. Жок, бизде мисалы менеджерлер көп да Кыргызстандачы. 2-3-4 менеджер бар да, бирок сыртта жашашат. Анан ошол жумушуң деле, жашооң деле ошол зал, жумушуң деле ошол спорт, анан баягы көзүң жетет да, көзүң жетет, кала аласың. Сүйлөшөсүң, и так эле баягы ошол балдар сүйлөшүп бересиң, ишеничтүү деп баягы сага кайрылышат сырттанчы. Анан ачкым келип мындай иштегим келди. Биринчи жолу баягы барып Казакстандан баштап жакшылап колго алып официалдуу түрдө иштегиңизди. Эми аякта кандай уровень башка да сыртта, ММА-дан требованиясы, сага кароосу,
профессиональный подход аябай мындай деңгээли башка деп атасыз да. Мисалы биздин Кыргызстандагы эле баягы уюмдарга караганда ал жакта уюмдардын деңгээли башка деп атасыз. Айырмасын кандай, эмнеде деңгээлин? Айырмасы кандай? Эң эле жөнөкөй бул кадимки октагон бар го, сетка октагон профессиональный да, баягы астындагы татамизи суу чачканда сиңип кетет. Биринчиден скользкий тайгаланбайт, байыз биринчиден. Экинчиден сетка бар го, сетка өзү калың, сырты резинка. Жабышса дагы денеге эме болбойт. Анан судейский корпус бар, вердикта, судейский вердикта деген. Ошолор аябай профессиональный иштейт. Кандай десем баягы уят болбойт, алар өздөрүнө сөз келтиргизе албайт. Аябай дыкаттык менен иш кылат. Эгерде кандайдыр бир биздин баягы нааразычылыгыбыз болуп бойдон утулуп калган болсок, биз ошол жерден баягы официалдуу түрдө баягы протез, апелляция жазсак болот. Аны 2-3 мисалы судейский корпус карап баа берип кайра бойду не составивший же болбосо победаны бериши мүмкүн. Ушундай возможностьтор бар. Анан эң сырт эң негизгиси баягы баестерге туура баягы подход кылат. Требовательный. Бирде баягы весогонка деген бар го. Ооба. Бизде Кыргызстанда весовой баягы баестер вес кылып келгенде 2-3 килограммга көңүл бурду эле урбай коет да ой мушаштырып. Боло берет. Акта 100 грамм үчүн, 100 грамм үчүн күрөш болуп турбайбы? Контрактта жазылган. Ар бир баестин контрактта требованиясы кол койгондон кийин, эгерде 100 грамм лишний болсо кудурат. Ошондой. Анан жакшы мисалы кечинде атылды жатсаң, ошо организациялар келип, колуңду, белиңди бүт ченеп кетет. Эртең менен келсең экипировка бүт даяр. Ага чейин сурайт кайсы логотип менен чыгасыңар, кандай эме болот. Өздөрүнүн шортасына, өздөрүнүн футболкасына бүт идеальный даярдап турушат. И эми самый главный баягы судейский инструктаж деген бар да. Инструктаж баягы бойдун астында судьялар келип кадимкидей баягы этика менен үйрөтөт. Этиканы кандай чыгасыңар, кандай базасыңар, анан жанагинтип колуңар тыштуу болуп сууну ыргытып басып кетпегиле, мондай мондай бүт ушундай. А эмне Кыргызстанда андай эмес, Кубаныч мырза? Кыргызстанда эмне себеп? Кыргызстанда судейский вердик эме корпус эмнеден пайдаланып келатат? Марат Суров деген байкебиз бар, ошол баягы ACC деген судейский корпустун мүчөсү. Ал азыр акырындап бияктан өзүнүн реферлигин чогойтуп баягы создаватып келатат. Кече турнирде көрүп бирке жанына отуруп деп сүйүнүп калдым. Судейский корпустун вердиктанын карточкасын көрүп сүйүнүп калдым, уже өлүнүп келатыптыр депчи. Мисалы биз Кыргызстанга бой өткөрсөк, конушу Алаш Прайд бар го, Алаш Прайд Казакстандын октогонун аренда алып келип көрүшөт. Анткени ал эми октогон жакшы да биякта. Түшүндүңөр да. Бизде октогон жок даже элементарный. Бизде судейский корпустун пайда болуп келатканда сүйүнүп атам. Анан акчага так калат, анан бизге креатив жок. Креатив керек. Бул спортко кызыккандар көп, аябай популярдуу ушул ММА э. Бирок шарттары жок экени таң калыштуу э бир чети. Шарт кандай десем, бизде да шарт акча деле, мисалы бой өткөрткөн адамдардын акчасы деле бар, шарттары деле бар. Просто ошол нерсени баягы создавать эткен, ошол нерсени баягы системага киргизип иштеткен команда жок болуп атабы, аксап атабы бир аз э. Жакшы. Бүгүнкү күндө ушул баягы чет жакка спортчуларды алып чыгып, ал жакка беттештерди өткөрөбүз деп атасыз. Кайсы уюмдар менен чет өлкөдөгү же болбосо кайсы мамлекеттин уюмдары менен келишимдериңиз бар? Мисалы бардык российский ММА-да, индустрия ММА-да бардык эме менен, мисалы организация менен байланыш бар. Европа менен байланыш бар. Ушул мисалы Украина менен постоянно иштешем, Казакстан колдо, кудай буюрса. Анан Казакстан менен баягы Апкаткага деп баягы профессиональный баяс болуш үчүн бул Кыргызстандан чемпионат Кыргызстан самбо, дзюдо баарын чыгып опыт алып, анан 1-2 бой берден баягы рекорд жасайт да чордокчу. Ооба. 1-2 бой өткөргөндөн кийин анан Апкаткага акырын Казакстан менен чыгасыз да. Казакстандан баягы турнирлерин Абадан, NFC, Алаш Прайдын акырын ошол турнирлерге балдарын коюп, сырттагы ощущение башка да. Чужой стена башкачараак. Сыртка чыкканда көп балдар баягы өсөт э? Өсөт да, анткени мастерство өсөт, сыртка чыгып өсөт. Апкатка ушинтип ушинтип баягы өлүп кетебиз да. Тепкич менен көтөрүлөт турбуз. Анан эң негизгиси баягы ММА-да деген эң бир мындай эме бар, кандай десем ушундай бир жума калганда ушундай акт атайын чакырат да, бир жума калганда замен кетчи, чтоб бала не фокусирован боецке, весь клуб настрой кармаган эмес, ушундай көп бала ошентип утулуп калат да заменге барыпчы. А мен ал заменге такыр көңүл бурбайм дагы, иштебейм дагы. Себеби заменге чакырып бала жөн эле сынат, бала жөн эле баягы бир поражение болот да. Ошондуктан
эң азы дегенде бир ай алам да, бир ай 20 күндө. Бир ай 20 күн алып, ушул соперниктин билет көрөт, ошого жараша командасына иштейт, тренерский штаб иштейт. И барып жакшы ийгилик жаратат. Жакшы, Кубаныч мырза, сиз буга чейин жөнөкөй баягы шакек сөйкөлөрдү зергер, зер буюмдарды жасап зергер болчу экенсиз да. Анан бул курларга өттүрсүз. Бүгүнкү күндө зер буюмдарды жасайсызбы же ал жакты акырдаштап койдуңузбу? Анан экинчи суроо, сиз мен муну жөн эле жасап коем деп айткан болчумун деп айттырсыз да. Анан чын эле ошондой жеңил бекен же зер буюмдарды жасоо жеңилирекпи? Негизи жумуштун ал эмеси жеңили жок го негизи. Баягы көңүл да, каалоо бар да. Азыр деле мисалы сөйкө шакек жазам кээдеге деле, бирок эми баягы туугандарым мамама бир туулган күн болгондо эксклюзив кылып жасап подарка кылып койгонго эле мындай как эме да. Азыр көбүнчө спортивный награда да, анткени спорт награда бирке бизге деле аксап калган, кээде акчага такылат да ал. Чын эле курдан башка эмнелер жасайсыздар? Спорт награда азыр биз статуэткалар жасачубуз, анан кур жасачубуз. Азыр эмеге өттүк, башталып атат медалдаргачы. Медалдар жасайсыз. Медалдар баягы биздин баягы стандарттын эле баягы керип, анан баягы чемпионат, анан кичинекей жана сары кызыл лента эмес, баягы более американский стилде, Америкада баягы ар бир ленталарынан бир сублимация менен го баягы эмне чемпионат болсо ошол дизайнда ошол медаль жайнап атабыз буюрса. Алдыда э, алдыңкы пландарда. Өзүңүз ушул спорт тармагында менеджерлик кылып жүрөт экенсиз. Өзүңүз спортмен машыгасызбы? Ооба. Мен да именно ММА-да машыгам. ММА-да. Кичинекей баягы 2000 беттештерге чыгып көрдүңүз беле? Чыккам, ооба. Анткени эмне жаңылык анан? Беттештерге чыгып баштаганда баягы өзүм апам аябай эме болуп койгон, каршы чыгып. Үйдөгүлөр, э? Ыйлап аябай ушул нерсесин токтотуп койгон. Болбогондо мен может боец болмокмун. Ушул момент токтотуп койгондо азыр боец болуп, ушул жерде может боец болуп турмакмын. Ким билет да, тагдыр экен ушундай болуп калып. Бирок өзүңүздүн жакшы көргөн ишиңиз жагабы ушундай курларды жасаган, медальдарды жасаган? Кур жасаган жагат. Эмне оорчулугу бар, ошону айтып бериңизчи? Оорчулук. Кур жасаган деп оорчулук деле жок. Курга жасаган азыр бизге эми будан да шыкарынып жасаганга бизге баягы акча каражат керек, баягы оборудование алдырганга биринчиден. Менеджерс компанияда азыр тил ушул англис тилден бирке кыйналып калгандыктан ошо окуп атам азыр англис тилден эле. Google переводчиктен уже сүйлөшкөндөн уже көп убакыт алып калат, уже непрофессиональный. Азыр англисче окуп Европаны колдош керек. Надо покорить. Жакшы, анда сизге ийгилик каалайлы. Өзүңүз ушул тармакта баягы иш алып барып атыптырсыз, иштериңизге ийгилик. Биздин кыргыз мушкерлерин да башка чет өлкөлөргө алып чыгып, ал жакта беттештерди уюштуруп кыргыздын спорт тармагын дагы да болсо көтөрө бериңиз, салымыңызды кошо бериңиз. Жеңишке жеткен спортчуларды кур, медаль жана башка ушундай сыйлыктар менен камсыз кылган деп айтсак болот, э? Аят Чебер спорттук менеджердик компаниясынын жетекчиси Кубаныч Аманбеков бизде конокто болду. Ыйгилик каалайбыз. Көрсөтүүбүздү улантабыз.